Салам, достор! Азыр биз Шереметьево аэропортундабыз. Ал эми бүгүн запреттен чыккан дагы бир биздин мекендешибизди, кыргыз жаранын тосуп алдык. Шүгүр, мен келип алдым, эсен аман түштүм, рахмат силерге. Сахаровага барганда эме болгон экен, Роспотребнадзор эме депортация кылган экен. Чек арадан кайра кайтып кеттим. Мага ошол Оренбургтан кайтарды мени. Сен ушундай Роспотребнадзордон запрет коюптур деп. Сахаровага өзүнө чакыргызышканда, мен Кыргызстанга кеткен болчумун да. Мындай негизи ишениш керек болчу экен. Мен бир айдай ишенбей жүрдүм чындыгында. Бир айдай баягы видеону көрүп коюп, анан келинчегимди жөнөтүп сиздерге. Анан келинчегим келип: «Жок, буларга ишенсе болот экен, офиси мындай жакшы экен». Баягы адамдардын эмесин, аброюн карап туруп деле, мындай адам жүзүнөн билинет го ошондой. Здравствуйте. Ролтандов, поздравляю, приезд, здравствуйте. Всем привет, друзья! Рад приветствовать нашего дорогого друга. Вот вам вручаю еще решение о приостановлении. Ну, через буквально, как пройдет процедура, уже будет решение об окончательной отмене.